of Kyrgyzstan to introduce an address by the head of state. 2021 жылы президент Садыр Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 76-чы сессиясында жана Глазгодо өткөн климат боюнча лидерлердин саммитинде билдирүү жасаган. Президент кайрылуусунда дүйнөдө аба ырайынын өзгөрүшүнөн улам климаттын туруктуулугун жогорулатуу, жаратылыш мурастарын сактоо жана тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн белгилеп, 2022 жылды тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы деп жарыялоону сунуштаган. Мамлекет башчысынын демилгесин буунун башкы ассамблеясынын 76-чы сессиясынын катышуучулары бир На текущей сессии Генеральной Ассамблеи ООН от группы друзей Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын учурдагы сессиясында тоолуу өлкөлөрдө жашаган досторубуздун атынан биз 2022 жылы тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы деп жарыялоону сунуштайбыз жана тоолуу региондорду өнүктүрүүнүн 5 жылдык программасын иштеп чыгып бекитүү зарыл. Президенттин демилгесинин аркасында былтыр Кыргызстанда тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылы деп жарыяланган. 2023-2027 жылдар аралыгында тоолуу аймактарды өнүктүрүүнүн 5 жылдык жол картасы иштелип чыкты. Программа эл аралык жана дүйнөлүк каржы уюмдардын, Кыргызстандагы дипломатиялык корпустардын өкүлдөрүнүн жана чет өлкөлүк эксперттердин катышуусунда талкууланды. Биргелешип иштегенде гана биз ошол коюлган максаттарга жете алабыз. Максаттын негизи бул ошо тоо региондордо жашаган биздин кыргызстандыктарга алардын жашоо турмушун жакшыртуу да, жакшыртуу. Бир жагынан экинчиси болсо ошол айлана чөйрөнү сактап калышыбыз керек. Жол картада тоолуу аймактарды 3 багытта өнүктүрүү каралган, башкача айтканда глобалдык, регионалдык жана улуттук негизде айыл жергесиндеги калктын жашоо турмушу жакшыртылат. Долбоорго ылайык 2027 жылы Кыргызстанда 2-чи глобалдык форум өткөрүү пландалууда, ошондой эле глобалдык университет ачуу көздөлүп жатат. Аймактык жана улуттук багытта сырткы донорлордун жардамы менен аймактардын инфратүзүмдөрүн жакшыртуу менен калкты жакырчылыктан чыгарууну көздөйт. Тоолор биз үчүн, адамзат үчүн эң керектүү жана маанилүү функцияны аткарат. Суудан баштап бию ар түрдүүлүк, ошондой эле ресурстар, жаратылыш ресурстары, жер ресурстары, жайыт дегендей ошонун баардыгын биз туруктуу ыкмада колдонушубуз абзел. Тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттын туруктуулугун жогорулатуу багытында дагы бир катар иштерди жүзөгө ашыруу пландалган. Президенттин тапшырмасынын негизинде Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн кору менен санын тактап чыгуу тапшырмасы берилген. Бул ишти гидрометеорология кызматы жүргүзүп, акыркы маалыматтарда тоо баштарында 9000 ашык мөңгү бар экени аныкталган. Бул акыркы көрсөткүч эмес, тактоо иштери улам жатканы белгилүү болду. Ошондой эле өлкөдөгү суу ресурстарын сарамжалдуу пайдалануу боюнча да өзүнчө иштер жүрүүдө. Биздин суу ресурстарын натыйжалуу пайдалануу максатында биздин республикада 5 бассейндик принцип менен өзөн сууларды, мисалы ошолор Талас бассейни, Чүй бассейни, Нарын Сырдарья бассейни, Карадарья, Сырдарья, Амурдарья бассейни болуп 5 бассейн түзүлдү учурда. Мунун иш алып баруу функцияларын биздин жаратылыш ресурстарын башка министрликтин региондордо башкармалыктары бар. Ошол башкармалыктарга функция убактылуу жүктөлдү. Жаратылышты андагы жапайы жаныбарларды коргоо боюнча да бирдиктүү саясат жүргүзүү милдети турат. Башкача айтканда, бул багытта иш алып барган тармактар ар кыл министрликтерде иштеп жатат. Бара-бара аларды бир министрликтин алдына бириктирүү керек. Болбосо чаржайыт иш алып баруудан натыйжа чыкпайт дешет адистер. Дүйшөн Шаршембеков, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.